Кыргыз эли эзелтен атка аяр мамиле жасап, адамдын канаты катары баа берип келишкен. Жумгал өрөөнүнөн чыккан чыгаан саяпкер Бекболот Ормон уулу таптаган нарбаш күлүктү кимдер гана билбейт. Карт тарыхка кылчайып артты карасак, Бекболот Ормон уулу 180 жашка толуптур. Ошол себептүү Ажыбай бийдин уулу Жалгаш уруусунун урпактары ушул күнү бабасы Бекболотко аш берип, куран окутуп, Кызарт айылынын башына Бекболот атындагы көпүрө салышкан. Ачылышына арнап атайын лента кесишип, ырымын кылып, кудайга аксарбашыл айтышып, кан чыгарышты. Андан кийинки маанай атайын даярдалган ыр күлкү концерттик программа менен коштолуп, Бекболот бабабыздын урматына делинип тигилген сегиз боз үйдө берекелүү дасторкон жайылып, конок күтүү каадасы өтө жогорку деңгээлде өтүп жатты. Урпактары саяпкер атабыздын урматына төрт жылкы союшуп, казан казан эт кайнатып, барган конокторго эң жогорку деңгээлдеги сыйды көрсөтүп жатышты. Тойдун өзөгү делинген кульминациялык учур, албетте, ат чабыш болду. Ал үч өңүттү камтыды: аламан байге, жорго салыш жана кунан чабыш. Ошону менен бирге эле кыргыздын улуттук оюндарынын негизгилери делинген көк бөрү дагы ойнолду. Кыргыз күрөшү үчүн дагы Кызарттын эр жигиттери күч сынашып, өнөрлөрүн көрсөтүштү. Албетте, жогорудагы айтылган оюндар үчүн атайын байгелер дагы уюштурулуп, татыктуулар тиешелүү байгелерин алышты. Бул тойдун негизги өзөгү ат чабыш үчүн Бекболот атабыздын урпактары байгелерди бараандуу коюшуп, аламан байгеге баш байге үчүн автомашина, экинчи орунга топоз, үчүнчү орунга тай коюшту. Жорго салышка биринчи орунга топоз, экинчи орунга тай, үчүнчү орунга торпок коюлду. Кунан чабышта биринчи орунга тай, экинчи орунга торпок коюлса, үчүнчү орунга кой берилди. Андан тышкары төртүнчү, бешинчи чыгып келген аттарга килем баш болгон ар кандай кызыктыруучу белектер берилди. Ошентип, Бекболот атабызга арналган той өтө чоң шаани береке менен өтүп, Жалгаш уруусунун урпактары өз мүдөөлөрүн аткарып гана тим болбостон, ата тегинин арбактарынын алдындагы улуу милдеттеринен кутулушту. Өлгөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталбайт демекчи, көз өтүп кеткен залкар адамдарды эскерип туруу милдет экенин түшүнүп, Бекболот Ормон уулунун 180 жылдыгын чоң маареке кылып, той берип, атын атап, кутун сүйүнткөн урпактарына ыраазы гана болосуң. Бар болгула, улуу адамдын уңгулуу урпактары! Элибизде, жерибизде тынччылык болсун, өйдө кырсыктан чыгарып, элге бир эл аман. Ушул атабыздын тою кутlu, бала бакыра, өмүрү чөбүрөсү аман болсун. Мына баштаңыз. Бисмилла. Саламатсыздарбы, туугандар, самап келип тургандар, эсенсиздерби, туугандарда эңсеп келип тургандар, көңүлдө мында буруңуздар, көп ирет кол чаап туруңуздар. Ырлар таңышып агылсында, ырыс кешик жагылсын, таалайдын отун жаккыла, бүгүн тамашага баткыла. Бекболот атабыздын 180 жылдык баареке тоюнда дүркүрөтүп алаканды чапкыла, меймандар, бир кол чаап коелу. Кош келипсиздер, кадырлуу бир туугандар, урматтуу ак калпакчан аталар, ак элечек апалар. Бүгүн мына Кызарт айылында өтө сонун, кереметтүү бир жакшы той өткөнү турат. Атам өлсө өлсүн, атамды көргөн өлбөсүн дейт. Мынакей балдары, неберелери, чөбөрөлөрү чогулуп, сиздерге мына атабызды жакшынакай бир жагынан эскерүү кылып, куран окутуп, сооп иш кылып аткан болсо, бир жагынан байге сайып, мына жакшынакай кылып, сонун кылып чоң тоюн өткөргөн турат. Ал эми атабыз тууралуу маалыматты, толугураак маалыматты Зоболо масс медиасынын жетекчиси Самара Босунбаева эжекебиз сиздерге толугураак тааныштырып койсун, уруксатыңыздар менен. Арыбаңыздар, амансыздарбы, ардактуу агайын туугандар. Мына бүгүн Кудайдын куттуу күнүндө чоң мааракебизди, тактап айтканда, саяпкер Бекболот атабыздын 180 жылдыгын белгилеп жатабыз. Кыргыздын эң башкы баалуулугу бул улуу сөз. Сөзгө аяр мамиле кылган, аны айта да, уга да билген элбиз. Сөз атасы Манас баштаган бай казынабызды көкүрөккө кыттай куюп, уютуп, сактап келгенибиздин жөнү мына ушунда. Улуу сөз. Алп дарыяга ар тараптан миң салаа болуп кошулган мөлтүр булактан бетер укканды умсундурган, улутту ойго салып, бир жагынан сыймыктануу сезимдерин жараткан, эч бир элде кездешпеген теңдешсиз окуялардан турса керек. Жумгал элинде эле эмес, бүтүндөй кыргыз, казакта күнү бүгүн катуу айтылып келаткан улуу сөздүн бири Нарбаш тулпар баянын кимдер гана билбейт? Тулпарды тулпар кылган чоң саяпкер Бекболот атабыз тууралуу тарых өзүнчө улуу кеп, улуу баян. Бекболоттун нарбашын тулпардын соңкусу болуп калды деп көп айтышчу экен. Нарбаш жумгалдык саяпкер Бекболот атабыздын кыргыздын намысына жараган даңазасы далайды тамшандырган акыркы күлүгү болгон дешет. Нарбашка чейин 40 ок жана үк аяк деген күлүктөрдү таптаган, далайлаган, нечендеген белгилүү байгелерге ээ болгон тулпарлар болгон экен. Башка түшсө айла жок, улуу үркүндө эл менен какшаалга үркүп барган Бекболот кайра кайтуу үчүн нарбашты элге жетерлик малга сатууга аргасыз болот. Ансыз да нарбаштын айдыңы алыска кеткен күлүктүгүн билген кытай түбөлдөрү тартып алып коеру толук мүмкүн болчу. Ай жыл айланбай, чоочун жер бөлөк элге токтобой, канча миңдеген чакырым алыстыктагы какшаалды үч жолу качкан нарбаш тулпар баяны. Биринчисинде карагайдан атайлап жасаткан калың жыгач тосмону көкүрөгү менен бузуп качып чыгат. Бирок жолдон чоң сууга кептелип, суудан кечип өткөнү менен аркы өздөгү аскадан өтө албай, аргасыз кайра сүзүп жээкке чыкканда кармалып калат. Экинчи качканында айбандан эстүү жаныбар куугунчуларга көрүнбөй, күндүзү караган бута, аска таштарга, аң чоңдорго жашынып, түнү жүрүп отуруп, Бекболоттун өзүнө качып келгенде артынан куугун келип кайра алып кетишет. Үчүнчүсүндө өрөөлөп үч буттап койгон жеринен тушамыш өрөөсүн үзүп качат. Элге келгенинде тушамыш буттарынын тарамышын кыйып жибергенин көрүп, ыйлабаган киши калган эмес дешет. Бирок үчүнчүсүнөн кийин нарбашты кайра беришкен эмес. Ошончо жерден ит кушка жем болбой, күндүз жашынып, түндө жүрүп отуруп элге жеткен нарбаш тулпардын бул кайраттуу күнү күчүн бүгүнкүгө чейин таң калтырбай койбойт. Колдон келсе кино тартса, эмне деген гана сюжет болор эле. Кыргызда атагы айга кулган күлүктөр болуп келген, боло да бермекчи. Нарбаштын артыкчылыгы күлүктүгүнөн мурда айбан да болсо өсүп өнгөн жерин издеп, агыны катуу суу кечип, ашуусу бийик бел басып, жердин түбүнөн кайра элге кайрылганында, эл сагынбас эр болбос, жер сагынбас мал болбос дегендей, кайран тулпар ушунусу менен эл оозунан түшпөй келет. Бекболот Ормон уулу айтылуу манаптар Шабдан, Көкүмбай, Курман жана керемет касиеттин ээси, айткан сөзү эзели эки болбогон олуя куйручук атабыз менен тизгин кагыштырып үзөңгүлөшүп жүргөн адам болгон экен. Ал киши сезимтал боорукерлиги менен айырмаланып, жүздөгөн бейбечаралардын ажатын ачкан дешет. Таптаган күлүктөрү кайда барып чабылбасын, түмөндөгөн мал менен олжолуу байгеге менен кайткан. Бекболот саяпкер бир элди баккан, канжыгалуу тулпарларды таптаган тубаса саяпкер, нукура сынчы болгон. Тарыхка кетенчиктесек, атабыз кол ачык, берешен, эч кимден эч нерсе аянбаган ак көңүл жан болуптур. Атабыздын күлүктөрү чабылганда байгесиз кайтпасын билгендер атайын жол карап күтүп, соогат алып калышчу экен. Саяпкер таптаган тулпарлардан кыргыз элинин Камбар атага болгон сый урматын көрсөк болот. Ошону менен бирге кыргыз тулпарларынын касиетин жана баалуулугун тастыктай турган чоң тарых жатат. Саяпкер атабыздын ким экендигин, нарбаш тулпар тууралуу ушул күнгө чейин айтылып келе жаткан аңыз кептер ашкере туюндуруп турганы чындык. Нарбаш тулпар жөнүндө аксакалдар ушунчалык шып-шынуу баа берүү менен кеп кылышып, чыныгы тулпардын соңкусу ушул болуп калды дешкени төгүн жерден эмес. Мына ушинтип улуу тарых учугу улана бермекчи. Кеп кадырын, асылдын баркын билген урпактары улуу адамдар менен улуу доорду басып өткөн чыгаан атабыз саяпкер Бекболот Ормон уулун эскерип, Ала тоодой эт тартып, Ысык көлдөй чык куюп, той берип жаткан учуру. Өлгөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталбайт. Уучуңар уланып, тукумуңар өсө берсин, улуу адамдын урпактары. Бар болуңуздар! Бекболот Ормон уулунун мааракеси кут болсун, атабыздын арбагы ыраазы болсун, ардактуу төркүндөрүм! Самара Босунбаева эжегебизге бир жакшылап кол чаап коюңуздар. Тулпарды тандап таптаган, аргымак атты барктаган, айтылуу жумгал эличе сайыпкер болуп даңкталган, тулпардын соңу нарбаштын туягын сынап батпаган тарыхы улуу инсандын эмгегине мактанам деп, кийинки сөз кезегин Бекболот атабыздын урпагы Жусупакунов Табылды атабызга берилет. Урматтуу агайын туугандар, кадырлан карт, ардактуу коноктор, райондук жана жергиликтүү жетекчилер, бүгүнкү Бекболот атабыздын 180 жылдык тоюна кош келипсиздер. Бүгүнкү мааракени ачык деп жарыя кыламын. Чоң атабыз өзүнүн доорунда эл баккан жана саяпкерчилик наамды кошо билген инсан болгон. Биз Ажыбай улусунун жалбаш тукумунун уулдары атабыздын арбагын эскерип, басып өткөн жолун элге даңаз иретинде ушул көпүрөнү курдук, курулду. Көпүрөбүз элге кызмат кылып, келечек муундарга үлгү болсун. Ушуну менен сөзүмдү жыйынтыктайм. Ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөздү Жаңы айылынын айыл өкмөтү башчысы Кармышаков Төлөбай агайга жана ошондой эле айылдык кеңештин төрайымы Медина эжекебизге, Медина Акматалиева эжекебизге беребиз. Келиңиздер, агай, келиңиз. Ассаламу алейкум, айылыбыздын тургундары, чакырылган коноктор. Бүгүн биздин айылыбызда жакшы бир иш чара өтүп атат. Биздин айылыбыздын Ажыбай уруусунун ичиндеги Жалгаш уруусунун мына Табылды атабыз баштаган урпактарына биз ыраазычылык билдиребиз. Себеби мына биздин атабыз Ормон уулу Бекболоттун 180 жылдыгын өткөрүп, Куран окутуп, ошого соо тийсин деп атайын мына 500 миң сомдон ашык көпүрөнү элибизге куруп берди. Бул элдин, айыл өкмөттүн чечилбей келе жаткан бир көйгөйү болчу. Ушул көйгөйдү чечип берген биздин айылыбыздын Жалгаш уруусунун урпактарына ыраазыбыз. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөздү айыл аксакалы, Мундуз уруусунун өкүлү Думанаев Медет агабызга беребиз. Келиңиз, ата. Бүгүн мынакей Жалгаш уулунун балдары Бекболот аксакалга, атабызга Куран окутуп, тоюн белгилеп атат. Дагы айтып кетели, ушул окуткан Кураны кабыл болсун. Ошол атанын арбагы ушул балдарды колдоп жүрсүн. Бекболот ата өзү курч, баатыр киши болгон экен. Бекболот ата өзү колу ачык, берешен адам болгон экен. Бекболот ата өзү ажат ачкыч, шар киши болгон экен. Баатыр деп айткан себебим, бул киши жаш кезинде булактын жээгинде тоодо эс алып отурса, байкатпай келип карышкы артына келип калыптыр. Ошондо же камчысына жетпей, же союлуна жетпей, эмне кыларын билбей, колу менен карышкырдын эки астык бутун кармап туруп жерге чаап алам дегенде, карышкыр чапчып кетип, жанагы мурдун тилип кеткен экен. Ушундай эрдиги болгон да аксакалдын. Ал эми жанагы азат ачкыч шар киши болгон да ал киши. Ал киши ошол убактагы Көкүмбай, Курман дар менен болуш болбосо дагы, думаласы, жүргөн туруму ошолор менен бирдей болгон экен. Ошол убакта Кочкордон Мамбеталы деген мүнүшкөр Көкүмбайга бир кара шуңкар тартуу кылып алып келет. Бирок Көкүмбай ага берерге малы жок экен. Куйручук барып сураптыр. Ай, бул эмне дейт, эмне алат экен тартуусуна десе, койду баласы болсо жакшы болот эле дейт. Эми кой болгондо канча? А бир 100 деп алып, 100 бериш керек. Аны кайдан табабыз деп атканда, анан кийин Куйручук бул жумал Курманкожо балдарынын баарын, тың чыкмалардын баарын чогултуп: «Ай, муну эметтик, уят кылбайлы Көкүмбайды, ушундай бир 100 кой чогултуп бериш керек экен», — дейт. Ошондо Берикбай ата барып: «50 коюн мен төлөп берем», — деген экен. Ошондо 100 койду берип, Мамбеталы Мүнүскөрдү кетирген дейт. Ошол Кара Шумкардагы жанагы нарбаштай болуп, Кытайга барып, Кытайдан кайра качып келген Көкүмбайга. Андан кийин эми өзүнүн аты дайыма чапкан жерден чыгып жүргөн да, бирок ошентсе дагы чапкан малдан үйүнө алып келчү эмес экен. Баарын тең жолдон таратып, үйүнө бир анча мынча эле 500 кой утса, эки үч жолу 500 койдон уткан бул киши. Ошондой бир 53 эле калган, калганын баарын жолдон таратып келген. Бир жолу Ак Талаадан чыгып, 300 кой утуп алып, Сөңкөлгө келип, чекте баарын талатып ийип, таратып, Сөңкөлгө келгенде баягы немеге соогатка эчтеке калбай калыптыр. Ошондо бир досунан 100 кой карыз калыптыр. 100 кой карызга берип турчу, могу соогат деген кишилерге таратып кетейин деп. Көрдүңөрбү, кандай киши болгон? Анан кийин эми бул киши жана айтып атпайбызбы, бул жердеги баардык төбөлдөр менен ошол убакта бирдей болгон, эч кимисине баш ийген эмес. Анан өзү тамашакөй киши болуптур да. Кочкорго бир байга аш берип, 500 кой саяптыр аттын башын, тиги байгесине. Ошого Бекболот ата өзүнүн жан жөкөрлөрү менен барып, баягы бешигинде дараталайын деп неметсе, бир кыз келип, колуна суу куюп, анан кийин айткан экен: «Могуреки бул жака эмне жок, бул эмне келди тойго?» — деп. Анан кийин деп туруп, угуп калганын сезип, каткырып күлүп кетип калыптыр. Кайра кечинде кайра баягы кыз кайра келип, колуна суу куят. Куйганда тиги айтат да: «Эй, кызым, сен эмне деп кеттиң мени? Эгерде менин атым чыкса, эмне болосуң?» — дейт. «Ой, ушунча кычыраган кишилердин аты чыкпай, сенин чыкса, анда мен сага тием», — деп коет. Болуптур деп, эртеси күнү ат чабылат, Нарбаш чыгып келет экен. Нарбаш чыгып келгенден кийин Бекболот айтат жердин, тиги айыл аксакалдарына: «Кыз меники, коюңарды алып калгыла», — деп. Айылдагылар кеңешип, бир кыздан көрө 500 койду алып калалы деп, ошол кызды, Азык деген кызды узаткан экен. Ал кызга айтыптыр: «Өз тилиңен өзүң жагылдың, өз оолуң өзүңө, бара бергин эми», — деп. Анан эми Нарбаш өзү өңү карап болгон дейт. Тер алганда, анан чаап келгенден кийин өңү өзгөрүлүп турчу дейт, бирде кара, бирде кара боз болуп. Анан эми ал казактардан да чыккан. Көлдөн могуреки азыр бизде Малиев деген депутат болуп жүрөт, ошонун атасы Малиге дагы аш берип, ошондон дагы 500 кой утуптур. Эми бул жерде мен айтып кетет элем, Бекболот ата биздин саяктардын туусун көтөргөн мыкты киши болгон, элге тааныткан, Кыргызстанга эле эмес, казактарга. Илгериден бери айтып жүрөт: саяктардын аттары күлүк болгон, кыздары сулуу болгон деп. Аттары мынакей, өзүңүздөр билесиздер, Шарпкула, түгөлдүн Шарпкуласын өзүңөр билесиңер. Андан кийинки Нарбаш. Так что ушул эки аттын күлүктүгүнөн саяктын аттары күлүк аталып калган. Саяктын кыздары сулуу дегени, биздин саяктын үч кызы Жантайдын байбичеси болгон, ак мөр баш болуп. Ошон үчүн эми могу жерде мен бүгүн айтып кетейин дегеним, биздин Жуңалдын суусу дары, жери алтын, эркектери баатыр, кыздары сулуу, эстүү айымдар. Ушул менин ажыбай таекелериме, менин ушул жердеги мундустардын баардыгынын эне түб энеси Ажыбайдын кызы, менин дагы Ажыбайдын кызым, энем Ажыбайдын кызы. Ошон үчүн ушул бүгүнкү таекелеримдин кураны кабыл болсун, тою тойго улансын. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Айыл аксакалыбыз Медербеков Султан атабызга, Кыргыз улуттук консерваториясынын жетекчиси Бегалиев Муратбек Акимовичке жана ошондой эле Дүйшеев Эсенбек ата, келип коюңуздар бул жака. Урматтуу чоң атабыздын тоюна келген урматтуу калайык калк. Мен эми бу алдыда баарын боло турган сөздүн баарын айтып кетишти. Мен дагы өзүм атабызга бир анча мынча нерсесин айтып кетейин урпактары катарында. Урматтуу кадырман калкым, бүгүн ушул касиеттүү кыдырдаарыган саяпкер атабыз Бекболоттун 100 жылдык, 180 жылдык мааракесин өткөрүп атабыз. Ошонун урпактары. Эми мен ошол Бекболот атабыздын кандай болуп жүргөн, эмне кылганынын баарын айтайын десем, менин алдымдагы кишилер бүт баарын айтып салышты. Эми ошол тойго келип, атыңарды таптап келип, улака камданып келип, ушул атабыздын тоюн даңктап, барктап, алыстан келсеңер ошол жака барып ушундай саяктарда ушундай кишилер болгон экен, анын күлүгү болгон экен деп ошонун баарын айта баргыла. Баарыңарга ийгилик, таптаган атыңарга байсалдуу болсун, байгелүү болгула. Ошол берилге коюлуп аткан байгелерди утуп, кайсы жерге барсаңар, кайсы жердин кулуну болсоңор, ошол жерге барып биздин атабыздын могу таржымакалын айтып, ушундай тоюн өткөрүп аткан урпактарынын байгелерин утуп келдик деп жакшы баргыла. Тоюбуз тойго улансын, тынчтык болсун жергебизде. Той бергендер көп боло берсин. Ошол менин айтарым. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөздү айыл аксакалдары Эсеналиев Качкын атабызга, Акматалиев Мундуз атабызга, Момунуз атабызга, Жумгал совхоз айылынын жалгаштык туугандар, бир туугандар келиңиздер. Жалгаш уруусунан бир өкүлү келип коюңуздар бул жака. Саламатсыздарбы, ага туугандар, жана аталар, жана апалар, жана эжелер, жана бөбөктөр. Мына бүгүн атабыздын чоң тою болуп атат. Мына жалгаш уулу чоң той берип атат. Тою тойго улансын. Той берген жалгаштар кубансын. Мына ошо атабыздын жолун жолдоп, кийинки жаштар ошо нарбаштай, кийинки кулундарыбыз нарбаштай аттарды таптасын. Ошондой күлүктөр чыгып турсун, нарбаш атабыздын жолун жолдоп. Тоюңар тойго улансын, той берген жалгаш жумаштар кубангыла. Бир кол чаап койбойлук мынакей. Анан кийин бизден тоюна Кожомкул менен Жумаштан бир жылкы. Манас. Көчө алып келип бердик жылкынычы. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз ата. Акматалиев Момунус атабызга мына сөз кезегин берип коелук. Бир кол чаап койсоңуздар гана, кимдин эле балдары, неберелери ушундай той берип атыптыр деп, келиңиздер. Баарыбызга жугуштуу болсун. Келиңиз ата. Мен эми баардыгы айтылып кетти. Мен башка эме менен эме кылайын, айланайын. Эл журт атабыз Бекболоттун 180 жылдыгы баарыбызга кут болсун. Азыбай деген журтту элбиз аябагандай эмебиз бул. Азыбай Жакшыбай бир тууган. Жакшыбайдан тукум көп бизден Азыбай эме Жалгаш Жумаш Кожомкул үстүтүн. Эми берген келген бу тоюбуз кут болуп эле. Бакты таалайлуу байгелүү орундарды алып келген аттар жакшы эметип кеткиле. Кыскасы, Бекболот атабыздын арбагы бир пут болуп бир ордунан эметип алсын. Байкуш киши баарыбызды тааныткан, дүйнөгө, бүт Кыргызстанга тааныткан ушул Бекболот болгон экен. Эми мен баарын кайталабайын, ушуну менен сөзүмдү кыскартайын чындыгы. Рахмат. Биздин саяк бир туугандар айткандай, эметсе эметели дайыма. Кол чаап коюңуздар. Мынакей, эме болгондон кийин акырын эметип түшүп алыңыз эми. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуз. Ал эми атайын алыскы Чүй жергесине мына Бекболот атабыздын жээндери келген болсо, бул жака чыгып бериңиздер. Бир жакшы музыканын коштоосунда жээн эл болот, кадыр көңүл жарашса дейт. Мына кадыр көңүл жараштырып, канчадан бери узак убакыт өтсө дагы катышып, катташып келаткан Чүйдөн келген жээндер, келип койсоңуздар болот. Жумгал совхоздон келген Жалгаш уруусунан туугандардан бир өкүлү, келиңиз. Эшим баласы Сарыбай агабызга беребиз, келиңиз. Кунандар, аттар, чабылчы аттар, катталып коюңуздар, сураныштар менен номер алып коюңуздар. Саламатсыңарбы, кубайым. Мен айтарым, мен айтайын деген сөздөрүм башым бүт башым бул жерде менин алдымда сүйлөп кеткен кишилер сүйлөп айтып кетишти. Мен кааларым эмне? Ушул Табылды байкеме рахмат. Ушу атабызды, Бекболот атабызды эстетип айткандай, мына жалаң Кыргызстан эмес, мына тетиги Кашкарга жери бар бүт кыргыздардын баары эме ушу Бекболот атабыз саяктын ичинен биздин Ажыбайдын атагын чыгарыптыр. Ушу тоюбуз кут болсун. Баарыбызга ден соолук, баарыбызга ынтымак, дайыма эле ушинтип тойдо той болуп эле жүрө берсин. Табылды байкеме аябай чоң рахмат. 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 Урматтуу коноктор, кичине көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Бүгүнкү жакшынакай байге сайыш тойдо байгелер менен сиздерди жакшылап тааныштырып коелук, кулак кагыш кылып тыңдап коюңуздар. Аламан байге биринчи орунга автомобиль, Жигули үлгүсүндөгү жаңы автомобиль жана айдап жүргөн мынакей Шарик байланып алдыңыздарда турат. Экинчи орунга атайын килемче жайлоосунан мыкты чөп жеген топозду сиздерге ыйгарабыз. Экинчи орунга, үчүнчү орунга бир тай берилет. Ал эми төртүнчү, бешинчи орунга дагы баалуу белектер, килем жана башка ошол сыяктуу баалуу белектер бар. Жана ошондой эле жорго салыш биринчи орунга айтылгандай эле топоз коюлат. Экинчи орунга тай беребиз, үчүнчү орунга торпок беребиз. Төртүнчү, бешинчи орундагыларга дагы килемдер менен сиздерди сыйлайбыз. Жана ошондой эле кунан чабыш биринчи орунга тай берилет, экинчи орунга торпок берилет, үчүнчү орунга бир кой берилет, төртүнчү, бешинчи орундарга килемдер сыйланат. Байтал бээ алып келип алсаңыздар, байге жок экен, кечип коесуздар. Жана ошондой эле улак байгеге 70 000 сом берилет, кыргыз күрөшкө 20 000 сом ыйгырылат экен. Келиңиздер эми, атайын мына таптап тайларын, кунандарын, жылкыларын алып келген бир туугандар каттоо жүрүп атат. Бул жака чыгып катталып, номер алып койсоңуздар болот, катталып электер болсо. Аламан байге 8 кругтан турат, 33 километр болот. Жорго 6 круг турат, 25 километр болот экен. Кунан чабыш 5 кругтан турат, 21 километр. Барыңыздар, келиңиздер, катталыңыздар. Анан сиздерге катталган чакты чакан бир жарым саат, бир сааттык концертибизди тартуулайбыз. Урматтуу бир туугандар, эми сиздер туруп турганыңыздарга караганда абдан сүйүнүп атабыз. Кудай буюрса, кызарт эли бутунан туруп калыптыр деп, бир чыдап бир саат концертибизге көңүлүңүздөрдү буруп коюңуздар. Өзүбүздүн айылдын жигит кыздары сиздерге оон созуп, жакшынакай таланттуу жигит кыздар атайын Бишкек шаарынан келип отурушат. Алдыңыздарга эми төкмө келсе төр бошот деген кыргызда жакшы кеп бар. Айтулуу кыргыз эл акыны, кыргыз эл эмес, кыргыз казактын акыны болуп таанылган Элмирбек Иманалиев агабыздын эң жакын шакирти, Кызарттан чыккан айтулуу Мундусбек Усупбек уулу алдыңыздарга келип отурат. Бир кол чаап коюңуздар. Арыбаңыздар, кызарттай асыл журтум. Бул кызарттыктар көп кыялга батпайт экен. Жарым сааттан бери кунандарга кыйкырды го. Акын ырдамайын, чабандестер кунандарын чаппайт экен. Эминеси болсо даңырдайлычы, ак комустун кылдарын тырмайлычы. Агарып атып турган таң болушсун, агын суудай шаркырап шар болушсун. Бек Болоттой атанын эскеришкен ажыбайлар арубак бар болушсун. Ал нарбаш чуркаганга көнгөн экен. Чуркаганда төрт аягын керген экен. Бек Болоттой ээсин издеп бир кездерде Кытайдан ушул жака качып келген экен. Ал нарбаш мыкты жүрүш салган экен. Кыйла-кыйла байгенин алган экен. Өмүрүндө канча жолу чуркаганын билбейбиз го, бирок бир эле жолу экинчи орун алган экен. Эми өзүңөргө айтылуучу көй болсун дейм. Кызарттыктар жакшылыгыңар мол болсун дейм. Алдыңарда Мундузбек сайрай берсин, кызыл тилин таңдайга кайрай берсин. Алдыңарда комузуну таңшып турат. Демек Мундузбек дайыма сайрай берсин. Бүгүнкү күн башка күнгө окшобосун. Жакшыларды жамандар соттобосун. Алдыңарда комузуну таңшып турат, эч убак мылтыгыны боздобосун. Токтосо да деңиздин толкундары, кызартымдын жакшылыгы токтобосун. Кана эми келиңиздер, урматтуу коноктор, кадырлуу бир туугандар. Биздин биякта Чүйдөн келген, Бишкектен, Нарындан бери келип аткан музыкант балдар таң калып атат. Кызарттыктар концертти башкача көрөт экенсиңер. Аппараттын түбүнө отуруп, артты карап отуруп алып угуп көрөт экенсиңер. Артыңарда да көзүңөр барбы деп аябай таң калып атышат мынакей. Биздин той ушундай, так что не переживай. Сиздерге эми биздин айыл деген чыгарманы аткарып берип коеюн, кабыл алып коюңуздар. Кыргырда отургандар түшүп алсаңар деле болот бияка. Көнүп алганбыз да ошол. Силерге салам. Айланасын долор курчаган, кайда жүрсөм эстен чыкпаган. Биздин айыл жердин сулуусу, жылда барсам жылда суктанам. Биздин кызар жердин сулуусу, жылда барсам жылда суктанам. Биздин айыл, биздин сүйүүбүз, берекеге. Кызардым түбөлүк сага калат сүйүүбүз. Тоюңуздар кут болсун, кыздар тууса дайым той жакшылык болсун. Оппа! Сенин билемин, дайым таза сага тилегим. Алыс жакта иштеп жүрсөм да, сенден согот дайым жүрөгүм. Алыс жакта иштеп жүрсөм да, кызар сен согот дайым жүрөгүм. Биздин айым, биздин сүйүүбүз, берекеге толо үйүбүз. Айланайын менин чулганым, түбөлүк сага калат сүйүүбүз. Айланайын менин кызардым, түбөлүк сага калат сүйүүбүз. Түбөлүк сага калат сүйүүбүз. Рахмат, аябай кол чаап, шаңды тосуп алган аябай өзгөчө концерт болуп атат. Кол чапкандар кетип баратып 1000 сомдон таап алгыла ар бириңер. Чаппай койгондор ошо 1000 сом жоготуп ийгендер деп койсун. Эми кунандар келгиче бизде тем более жумгалды айтып коет го, эт бышкыча карта ойноп туралы дегендей, онан сыгарындай кунандар байкеден келгичекти Алмаз деген жигит бар, кызарттык жигит, улуттук консерваторияны бүткөн, жогорку билимдүү, мына Мурат Акимовичтей болгон мыкты музыкант болом деп турат. Келечек жаштардын колунда дейт, көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Аккордеон өзү немистердики болгон менен кыргыздын жүрөгүнө жакын экен. Анан эчен деген мына Асанкалы Керимбаев аталары, Рыспай Абдыкадыров аталарыбыз мына аккордеондун коштосунда мыкты оондорду жараткан. Ошолордун жолун улай келечекте мыкты ырчы болом, мыкты оончу болом деп аккордеонун кармап алып алдыңыздарга келип калган красавчик жигит Алмаз Асанкуновду тосуп алыңыздар. Чоң рахмат. Ар кимдин жери өзүнө, ай көрүнөт экен экен көзүнө. Деп айтышат бардык эл жумгалымды, мактап келем сөзүмдү. Киндик кан тамган мекеним, жумгалым менин мекеним. Жүрөккө жүрөт ар дайым, элесиң оят энемдин. Киндик кан тамган мекеним, жумгалым менин мекеним. Жүрөккө жүрөт ар дайым, элесиң ой менин ата энемдин. Шашыла жөнөм айлыма, сагыныч чай черим черим жазам деп. Чогулган досторум менен көчөсүн ой. Таптап өзүм бассам деп. Киндик кан тамган мекеним, Жумгалам менин мекеним. Жүрөккө жүрөк ар дайым элесиң оятайын элим. Киндик кан тамган мекеним, Жумгалам менин мекеним. Жүрөккө жүрөк ар дайым элесиң ой сенин ата элиңди. Ар кимдин жери өзүнө, ай көрүнөт экен көзүнө деп айтышат бардык эл Жумгалымда. Мактап келем сөзүмдү, киндик кан тамган мекеним, кызартын менин мекеним. Жүрөктө жүрөк ар дайым элесиң ой ата энемдин. Киндик кан тамган мекеним, кызартын менин мекеним. Жүрөккө жүрөк ар дайым элесиң ой сенин ата энеңди, менин ата энемди, сенин кызарт жергиңди. Рас. Рахмат. Мына ушул айылда окуп чоңойгонбуз, ушул айылда өскөнбүз, ушул айылдын суусун ичкенбиз. Дегеним айылга сагынып калабыз, келген сайын дайыма эстеп, өткөн күндөрдү, окуучулук кездерди өзгөчө айрыкча мен көп эстейм. Себеби дегенде бардыгынан өзгөчө болгон окуучулук кездеги эле кунандар келди. Кара агачка кыйын экен ай. Сүрөп отуруңуздар гана коноктор. Концерт көрбөйсүңөр, анда сүрөп отургула дейм. Тамаша. Сиздерге 5 Б класс деген чыгарманы аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Барсам класска, сен олтурган, сен олтурган, сен олтурган. Берки бурчта менин Ошондо неге, ошондо неге, ай, ошондо неге? Бул окуя, бул иштер көп жыл мурун. Эй, көп жыл мурун, бешинчи класста болгон элең, бешинчи класс, эй, болгон элең, бешинчи класс, эй, болгон элең. Бирөөнү жолдон ГАИ тосуп калып эле: «Ой, сен ичип алгансың го», — десе: «Жөн туруңузчу, байке, каяктан билдиңиз?» — десе: «Ой, жыттанып атпайбы», — десе: «Коюңузчу, байке, биздин айлыктар бүт эле ушундай жыттанат», — деп коет дейт. Андай биздин айыл бүт эле ырчы жыттанып атабыз. Мынакей, Мундусбек байке баштап, жалпы топ, мына чыгармачыл топ алдыңыздарга келип отурабыз. Өзү концертти 200 сомдон 500 сомго чейин койчу элек, бүгүн бекер койсок, эч ким көрбөйт го. Ушулча кол чаап, коштоп, сырап отуруңуздар эми таланттууларды. Кыргызда жакшы сөз бар экен: «Күлүктү сайыпкер таптайт, кушту мүнүшкөр таптайт», — дейт. Ал эми өнөр адамдарын сиздердин алаканыңыздар таптайт экен. Мүмкүн болсо, аксакал аталар, анан концертибиздин соңунда бир жакшы бир ак батаңыздарды бересиздер деген ойдобуз. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Эми алдыңыздарга өзүңүздөрдүн кызыңыздар Жумабекова Чолпон эжекебиз Бишкек шаарынан бери мына атайын даярданып, сиздер үчүн артист көйнөктөрдү кийип келип калган эжекебиз бир сиздерге бир эки чыгарма ыр десе, гүл десе кылып аткарып берсин. Кабыл алып коюңуздар, Чолпон эжеке, келиңиз. Убайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени, сары кылып ансызда сагындым туулган жер сени, сары кылып ансызда сагындым туулган жер сени. Канатым болсо азыр мен калкылдап учуп жетсем дейм, калдайган сары талаада карлыгач болуп кетсем дейм, калдайган сары талаңда карлыгач болуп кетсем дейм. Эрчитип дайым бийикке, элесиң чыкпайт эсимден, сен жүрүп дайым денеде, сезимди бийлеп келесиң, сен жүрүп дайым бийикте, сезимди бийлеп келесиң. Уктасам кирет түшүмө, аргымак чапкан талаалар, тыйылбай такыр кусалып, Тойду саналар тыйылбай такыр кусалык эй, тынчыбай койду саналар. Сагындым туулган жер сени, сагындым туулган жер сени. Мен сиздерди сагынып келдим, жеримди, элимди сагынып келдим. Маанайыбызды көтөрөлү, шаңдуу элдик ырлардан болсун сиздер үчүн. Жагаламай деген жапан куш жары ташка барып конгончо, жарпымды жазар тең курбум ой тобо жана жайлообуз бирге да болгончо. Кыргыйык деген кыран куш кыр ташка барып конгончо, кылык таш менин тең курбум ой тобо жана кыштобуз бирге да болгончо. Аркарлар оттойт кумайда, алыска кетип калат деп ой тобо жана жайлообуз турбум да муңайба ой тобо жана асыл кеч курбум эле муңайба, курбум да муңайба, элим да муңайба. Сүйүнбек Качкыналиев агабыз сиздерге аккордеон коштоосунда бир эки чыгарма аткарып берет, кабыл алып коюңуздар. Сүйүнбек байке, келиңиз. Биякта лестница бар. Ак чардагым көлдүн эркеси, азыр өсүз жүрөк эңсөсү, канат кагып сага баратам, ак чардагым өз келсейчи, ак чардагым суранам эй, өзүң келсейчи. Сөңкүл турат толкуп шарпылдап, канаттары нурга жаркырап, учуп конуп ойлоп жүргөнүм унутулгу элес калтырап, ак чардагым унутулгус элес калтырап. Керемет күч бийлеп сезимде, керилген кожумгал жеримде, ашык нуру тоодо салкын жер, аялбайбыз кыргыз элимди. Кыргыз жеримди. Кол чаап койбойсуздарбы? Жуп болсун. Жуп болсун мынакей. Чыныгы талант. Келиңиз. Сөңкөл сага барам деп, Оруска толсу жагарды, ойлогон эмес экенмин, ушундай жерде болом деп, ойлогон эмес экенмин. Ажум калым сага жагамды, ажум калым сага жагамды. Бүгүнгө толгу кечеди, эки күн кайда кетирди? Гүлгө окшош эркеми гүл кайра, гүлүңдү үзсөм кечирген. Гүлгө окшош эркеми гүл кайра, гүлүң болсун кечиргин, гүлүң болсун кечиргин. Артыңа табан ете албай, талайлар сага жете албай. Жашоондун баркын кеч билдим, жаныңда турам кете албай. Жашоондун баркын кеч билдим, жаныңда турам кете албай, жаныңда турам кете албай, жаныңдан турам кете албай. Кол чаап коелу Качкыналиев Сүйүнбек агабызга ыраазычылык билдиребиз. Чыгармачылык ийгилик. Элибиздин майрамы кут болсун. Бар болуңуз, сиз дагы аман болуңуз. Үнүңүзгө береке, алтындай болгон үнүңүз өчпөсүн. Урматтуу коноктор, чакыруу менен келген туугандар, Абыш атанын үйүнө тамакка кирип бериңиздер. Ага чейин мына кунандарыбыздын үчүнчү кругу бүтүп, төртүнчү круг айлампасы, акыркы кругпа, билишимче. Акыркы круг болуп атат. Мына азыр чындап бааланат, азыр кимдики кандай күлүү экени. Мына артта калып калгандар дагы бар, алдыга чыккандар дагы бар. Кул жеймин дейт, куйрукту Кудай билет, буйрукту дейт. Кудайдын буйругу, анан экинчи жагынан Кудайым дагы канчалык кимге аракет кылган болсо ошого ошончолук берет экен. Жана айтылгандай эле кунанга 5 байге сайылган. 5-чи, 4-чү, 5-чи байгелери килем жана ошондой эле баалуу белектер менен сыйланат. Урматтуу жорго сала турган саяпкерлер, дайындана бериңиздер. Жорголор дайындансын. Мына кунандар акыркы круг калды. Бул жерге келип койсоңуздар болот. Жорголордун ээлери, келиңиздер. Алолонуп күйгөн жалынчак, кучагымды жайдым барынча, күн сыяктуу күтүп турам өзүңдү, кетпейм сага жолукмайынча. Колдорумдан алып сыйкырчы улуп, кетпейм, кетпейм сага жолукмайынча. Сезбестен күтчү жерде турам кетпестен, көздөрүңдөн көрүп өзүңдүн кетпейм, кетпейм көрүшпөйүнчө. Колдорумдан алып сыйкырчы улук, кетпейм, кетпейм сага көрүшпөйүнчө. Мейли жамгыр суудай төгүлсүн, мейли борон солуп тебинсин, колдорумдан алып сыйкырчы улук, кетпейм сага жолукмайынча. Көздөрүңдөн көрүп өзүңдү, кетпейм, кетпейм сага көрүшпөйүнчө. Сүрө бергиле. Үчүнчү кыздар. Төрт каяк. Төрт. Сегиз экен. Сегизинчи номер. Номер 5 Думанов, Думанаев Урмат, саяпкери Эсенбеков Самат. Тору талисманга мына килем тапшырып коебуз, кол чаап коюңуздар. Төртүнчү орунда келген Шайкыдинов Бекболот, Тунук Кара саяпкери өзү дейт. Мына Тунук Карага дагы төртүнчү орун келген үчүн Шайкыдинов Бекболот агабызга тапшырабыз. Төртүнчү номер. Шайкыдинов Бекболот, төртүнчү номер, келиңиз. Үчүнчү орун номер 10 келген Шүкүров Руслан дейт, Торгашка саяпкери өзү. Үчүнчү номердин байгесин тапшырып коелук. Грамоталар менен атайын. Үчүнчү келген Куранга бир кой берилет мынакей. Кол чаап турабыз коштоп. Экинчи келген кунаныбыз номер 4 Чанов Токтогожо дейт, саяпкери өзү. Кара тору ракета деген кунан келиптир мынакей. Чанов Токтогожо. Чанов Токтогожо. Экинчи номерде келипти. Сүрөп отурабыз бир туугандар. Эми көптөн күткөн биринчи номер кимдерге, баарыңыздарга кызык болуп атса керек. Шұқшырула, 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 жігіт шұңқар. Биринчи номердеги кунан номер үчүнчү Солтобеков Бакыт дейт. Саяпкери өзү экен. Мынакей, баракелде, Бер Шамал деген кунан биринчи номерде чыгып отурат. Таш Төбө айылынан келген кунан экен. Таш Төбөлүктөр, бийик болуп кеттиңиздер, азаматсыздар. Мынакей, азаматсыз, эмгегиңиз дайыма актала берсин. Кунандарга кол чаап узатып коелук. Мынакей, эстеликке сүрөткө, видеого тартып атат жигиттер. Мына, кабыл алыңыздар. Мына жылкыга вообще кызыкпагандар, силер үчүн аябай скучный эле болуп атсыңар бир мына эмне деген атат атат. Бул кичинекей балдар, милиция байкелер, жолдон качып коюңуздар. Аттар милиция келгенде деле карабайт, кете берет, качып коебуз жолдон, качыңыздар. Жорголор келатат. Мынакей, жорголор биринчи айланма айланып бүтүп атат учур. Канакей, жорголорду тосуп алалык. Дем берип сүрөп отуруңуздар. Ал эми жорголордун жанына ат менен кошо коштоп алгандарга байге берилбейт экен, туура түшүнөсүздөр. Ар кимдин жорголордун өз таланты, эмгеги менен болсун. Бактын арасына жеткенде кой берип чаап ийбеңиздер. Дрон менен карап отурабыз бул жакта, билинип, баары видно дегендей. Бакыт арасына жеткенде кой берип, анан мындай жорголотуп калган туура эмес, болбойт. Алыстар тобунун мыйзамына баш ийиңиздер. Жор колдоп турабыз. Көк жорго, ала була жорго, жерде жорго, кара жорго, мынакей. Үчөө, бешөө калыптыр. Акыркы круг, мына, туугандар. Молодец, молодец! Молодец! Молодец, жаман эмес. Бошот болду, бошот. Даңкай катат. Минип алсаң деле болот. Номер 3 келген Асанов Соорбек, Тору Ала айгыр менен. Саяпкери да өзү экен, мына, молодец жигит экен. Кол чаап койсоңуздар, мына. Жаш болсо да баш боло турган, саяктардан мыкты чыга турган уул экен, мынакей. Баракелде. Экинчи орунда келген номер 5 Бейшеев Эсенбек, Карагер жорго, аты Мотодор экен. Саяпкери Шатман, чабандеси Дайыр, Куйурчу айылынан келип отурат, мына. Куйурчу атабыздын тукумдарынан келген. Келиңиздер. Номер 5 Бейшеев Эсенбек, кайдасыз? Колуңузду көтөрүп коюңуз. Келе кой. Номер 3. Биринчи келген Асанов Сооронбек байкеге тапшырылдыбы байгеси? Алдыңыздарбы? Мынакей бир торпок. Үчүнчү, экинчи орунга келген номер 5 Бейшеев Эсенбек, каяктасыз? Байгеңизди алдыңызбы? Аламан байгелер мына биринчи круг кой берилди. Тайды алыңыздар мына. Бейшеев Эсенбек байкеге тайды белек кылалы. Өз чубагачы аябай окшош экен. Байке, качып турасыздарбы? Сүрөткө чубак атып окшойбуз. Бейшеев Эсенбек байке, байгеңиз кут болсун сизге. Мына экинчи орунга бир тай дегенбиз. Тайды түшүрүп берип коюңуздар, бир туугандар келиңиздер, эртелейли. Биринчи орун даярданыңыз. Мына турат маңдайда турат. Биринчи чыкты. Тайды түшүрүп койсоңарбы же? Түшүрбөйсүңөр деле. Номер 1 орун Ысык-Көл жергесинен келген. Эки тапшырылды. Бейшеев Эсенбек байкеге экинчи орун алган үчүн бир тай кол чаап коюңуздар мынакей. Экинчи орун алдыңызбы байгеңизди, тайды, Эсенбек байке? Алганда мындай кол чаап сүрөп белги берип турсаңыздар ай туугандар. Ал эми көптөн күткөн биринчи орун бардык айлампада тең эч качан бир тайбай, жаза тайбай биринчи орунга өзүнүн эмгеги менен чыккан номер 4 Убайдылдаев Курманбек агабыз Океан аты менен мынакей саяпкери Руслан Чавандеси өзү дейт, Ысык-Көл жергесинен келген мына. Кол чаап койсоңуздар болот. Түптөн келген. Шептин жеринен келиптер, кол чаап. Рахмат, маэстро. Кутту болсун, кут болсун. Сиздер 3 жылдан бери бир эмес гран-прини алсаңар жарашат бүгүн. Тойдо бийлеп ырдасаңыздар да жарашат. Себеби түптөн келип атпайсыздар. Кол чаап коелук, баракелде мына. Өзүнүн эмгеги менен алды. Биринчинин байгеси килемче жайлоосунан алынып келинген бир топоз. Жесең эле топоз ниетин же да биягы. Кол чаап коелу, биздин көлдүк мына туугандар биринчи байгени алып кетишти. Биздин аламан байгелердин жарыш беттеш боюнча экинчи айлампабыз кетип отурган чагы. Мынакей колдоп сурап отуралык туугандар. Кичине колдор кыйын экен, кичине колдор чыгат да. Колдор. Сен де мага байгелерге кол чаап туралы мына аламан байге. Үчүнчү айлампа кетип атат. Бүгүн аягына кубанычтуу күн болуп турат мына. Бүгүн Бекболот атанын тоюнда отурабыз. Жакшы маанайда өтүп атат. Наршөне жок, жакшылык бар, тынччылык бар жүрүп жатат. Кысарт эли тынчтык, аман эсен. Туура айтасыз, кошулам. Айтайын дегеним, ушундай тойлор көп болсун, өтүп кеткендерди эскерип туралы. Ат чабылып атат, жорго салыштырып атат, мына ат чабыштырып атат. Ушундай жакшылыктар көп. Кой, мен да кошулайын. Кел, кел. Жок, өзүң эле. Сиздерге дагы рахмат, айлана келип жакшылык болуп. Аскарбек тайекени дагы колдоп койсок болот. Аскарбек экенин балдары бул жерде биз менен отуруп атат. Мен да бир кошумчалап коеюн, жайлуу аксакал. 180 жыл ошо Бекболот, кыргыз казакка чыккан чоң саяпкердин бүгүн 180 жылдыгы болуп атат. Ушул жерде небересинен баштап ага тууган эли, куда сөөгү, тайке жээндери өтүп атат, качып атат. Чоң куран чабыш, чоң жорго салыш, чоң алама байге болуп атат. Баары тең калыстык менен так байге деген бир жагына ооп кеткен жок, жакшы ооп, жакшы болуп атат. Ошо Бекболот аятанын неберелерине, ушу Кызарт элине, анын ичине ошо күйөрман болгон ушу Жуңгал элине аябай сыймыктанып, азыр ушу Бекболот аятанын жакшы немесин өткөзүп атабыз, 180 жылдыгын өткөзүп атабыз. Жакшылык болсун, элде тынччылык болсун, аман болун. Айланайын туугандар, Кудайдын бергенине шүгүр, бергенине шүгүр. Ушундай токчулук болуп атса, жакшылык болуп атса, ондай тойлор көп болсун. 8-чи круг, Аламан байгенин 8-чи кругу. Молодец! Молодец! Бастыр, бастыр, бастыр! Эмне себеп болуп калды? Аксак калды го. Эне бүтүн жаркан турбу? Бул жерден болду, айрылып кетти. Эмес жарым. Ай, ушунатта бар болсо. Мына жумаса косту келди. Эми аякка келип калды эле жана. Молодец! Ай, молодец, молодец! Эңгегизден бартабыз баракелде. 5-чи орунга кол чаап коюңуздар. Килем тапшырат экенбиз, мына кымбат килемдер атайын сиздер үчүн той ээлеринин атынан. Шарипканов Талант, Шарипканов Талант деген жигит мына килем алып отурат. 5-чи орунга кол чаап койсоңуздар болот, бир туугандар. Лам айылынан келген. 4-чү орун, даяр туруңуз, видео съемка тартат азыр. 4-чү орун, даяр турасыздар. 8-чи номер. 8-чи номер катар санындагы Каракойчиев Замир аты менен жакшынакай 4-чү орунду ээлеп алды. Кол чаап коюңуздар, мынакей баракелде. Каракойчиев Замир байгесин тапшырып коелук. Сизге мына жакшынакай той ээлеринин атынан килем болсун, үйүңүздүн төрүнүн көркү болсун, атыңыз эч качан талыбасын, чарчабасын. Кудай буюрса, көп орундарды жеңип жүрө бериңиз. Биздин атабыздын жолун жолдоңуздар. Ал эми 3-чү орунду алган алдыңыздарга 1-чи номер катар санындагы Медет Думанаев. Кара куш жора аты менен жакшынакай жеңип алды. Мына кол чаап койсоңуздар болот, белек тапшырып коелук. Үчүнчү орун. Үчүнчү орунга жакшынакай бир тай кол чаап койсоңуздар болот, мынакей. Кут болсун. Тайды алыңыз бул жактан. Экинчи орунга бир топоз деп айтылган, билесиздер. Азыр ким экенин, ээси ким экенин бул жактан аныктадык. Марат Шейшанакунов номер 2 катар санында экинчи орунду жеңип алды. Бир топоз кол чаап койсоңуздар. Топоз кородо, анан жүктөп кетсеңиздер болот. Той ээлерине жолугасыздар. Мынакей, келип коюңуз. Жеңүүчү топоз жеңген Марат байке, келип коюңуз. Мына видеого тартып, сүрөткө түшүп, грамотаны алып, топоз боз үйдүн түбүндө байланып турат. Кана ортону бошотуп бериңиздер бир туугандары. Топоз кородо боз үйдүн түбүндө байланып турат, ошол жактан аласыздар. Эми туугандар, көңүлүңүздөрдү буруп коюңуздар. Аламан байге деген оңой эмес экен. Жанагынча 32 километрди айландырып чуркашты. Ортосунан канчалаган аттар чыкпай калды. Ошонун баарынан Жумгал районунун ичинен дегеле жети облустан биздин түндүк тараптан озунуп чыгып отурган жакшынакай атыбыз бар. Ал аттын ээси биринчи орунду жеңип алган Убайдылдаев Курманбек байкебиз жеңип алды. Карагер кашка аты менен. Ортону ачып коюңуздар, машинанын ключун тапшырабыз. Ысык-Көл облусу, Түп району. Ысык-Көл облусу, Түп району. Убайдылдаев Курманбек агабыз Жигули автоунаасын жеңип алды. Бекболот атабыздын 180 жылдык мааракесин утурлай жакшынакай өткөрүп жаткан ак тоюбузда биринчи байгени жеңген Жигули автоунаасын тапшырып аткан учурубуз. Мынакей, келиңиздер. Убайдулдаев Курманбек агабыз, кол чаап койсоңуздар болот. Жана ошондой эле жоргодон да биринчи орунду алган болушу керек, мен калп айтпасам. Эки жолу мына үйүңүзгө кут келип аткан экен. Ушул жакшылыктар болуп дайыма ушул жакшылык үйүңүздө курулсун деп. Саяктар бир кол чаап коелук биздин коногубузга. Саяктар конок бейлерибиз. Саяктар конокту сыйлаган элбиз, мынакей, баракелде. Мынакей, кол чаап коелу, Жигули кетти. Урматтуу коноктор, эч кимиңиздер эч жака тарабайсыздар. Оюндун кызыгы, тойдун кызыгы эми башталып жатат. Себеби дегенде ортону могу кызыл топчан байке, ортону ачып берсеңиздер, кыргыз күрөш кылып жакшынакай мына биздин кыргыздан, кызарттан чыккан жети улустан келген балбандарды күрөштүрүп 80 килограммга чейин жана 80 килограммдан өйдөкү балбандарды бул жака ортого чакырабыз. Ортого алып куршап койсоңуздар. Бир туугандар, келиңиздер, мына балбандар бул жака Табылды байкени, Кубат байкени, Алтынбек байкени, Чолпонбек байкени, Турат байкени бул жака чакырып коелук, келиңиздер. Трибунага келип коесуздар, бир туугандар, келиңиздер. Кыргыз күрөшкө жазылган меймандар, могу эл тарап кетпей турсаңыздар, оюндун кызыгы эми башталды. Урматтуу бир туугандар, жакшынакай болгон мына Бекболот атабыздын 180 жылдыгын утурлай Кыргызстандагы, Жумгалдан дагы ушундай мыкты саяпкерлер, мыкты чабандестер чыксын деген жакшы ырым менен, экинчи жагынан атабыздын арбагы ыраазы болсун деп күнү түнү талбай 40 күн 40 түндөн бери чуркап жүргөн ушул тоюбузга жакшынакай спонсорлук кылып жардамын аябаган атабыздын арбагы үчүн деп жанталашып чуркап жүргөн мына. Агаларыма жакшынакай той ээлеринин атынан чакан белектер бар экен, ошол белектерди тапшырып коюуга уруксат этип, бир кол чаап койсоңуздар боло берет. Маэстро. Аксакалдуу атаңда, ак элечек апаңда, баары сүрөп кыйкырып, олтурушту катарга. Эрлер мыктай ойносун, элим көрүп тойбосун, Айкөл Манас колдосун. Мырзанын бектери, көк жалдары көктөрүп, ата салтын арытпай алып келген көкбөрү. Урпагыңдын жанында, улдарыңдын канында, агып келген көкбөрү. Белекти алганда түшө берсек болот сахнадан, же сүйлөйсүздөр? Белек алганда түшө береличи сахнадан, орундук жок калып. Машинадан, сахнадан деп. Белек алып сиздер. Эркинбек байке, келип коюңуз бул жака. Эркинбек байке. Белек алгандар түшө берсек болот экен. Рахмат аталарга, ыраазычылык билдиребиз. Түшө бериңиздер. Белек алган бир туугандар түшө берсеңиздер болот. Рахмат. Бар болуңуздар. Ошол жерден сүрөткө. Жок, ошол жерден тартып. Күрөшө турган жигиттер чогулабыз. Кыргыз күрөш оюну болот азыр. Тойдун кызуусуна эми кирип келаткан чагыбыз. Жана аттардын күчүн сынасак эми, мырзалардын бир күчүн сынап коелу деген жакшы тилектер менен бир туугандар. Жумал! Зарт! Таза, таза, таза. Болду, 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 болду. До конца. Молодец, таза, таза, таза. Болды, молодец, молодец. Таза, таза. Молодец. 180 жылдыкта Гүлүк чабышта дагы, жорго салышта дагы баш байгени Түп районунун Сары Дөбө айылынын тургуну Убайдылаев Курманбектин Бай Буудан аттуу күлүгү авто унааны жорго салышта Океан аттуу жоргосу дагы баш байге топосту байгелеп кеткендигинде болду. Демек, кыргыз элинде саяпкерликтин өзөгү жоголбой, муундан муунга өтүп келе жатат. Чек болбосун. Бекболот атабыздын жолун жолдогон мыкты саяпкерлер чыга беришсин деген аруу тилектер жаралбай койбойт.